Эч ким эмессиңер. Малика Динанын НТС телеканалынын жетекчилиги менен чыры. Белгилүү ырчы Малика Дина Инстаграм баракчасына НТС телеканалынын директорунун орун басары менен чырдаша кеткенин айтып, "Эгер мени жаңы жылдык музыкалык берүүлөрдөн көрө албасаңыздар, таң калбаңыздар", – деди. Маалымат булагы: Аргумент kg. Михаил Галустян: "Эми кыргыздар сага аттанат" видео. Россиянын Коммент Аут шоусунда белгилүү куудул Демис Карибидис ырчы Лайма Вайкуленин сүрөтүнө комментарий жазып жатып ката кетирген. Карибидис: "Мени шаштырбашыла, ката кетирсем, Вайкуле кыргыздар жазып жатат деп ойлоп калышат", – деп айткан. Михаил Галустян "Эми кыргыздар сага таарынат" деп айтканда, Карибидис тамаша иретинде айтканын белгилеп, Кыргызстанга салам айткан. Маалымат булагы: Аргумент kg. Видео. Белгилүү ырчынын аялы эфир учурунда жолдошуна гүл берген кызды сабап салды. Казакстандын белгилүү ырчысы Айбек Жансейитов жеке баракчасына кызыктуу окуяга туш болгон видеону жүктөдү. Анда жергиликтүү телеканалдагы шоулардын биринде маек учурунда ага гүл берген кызды жубайы Айша сабап салганын көрүүгө болот. Маалымат булагы: Аргумент kg.